أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصرين والمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Мурунку сабакта биз ошол бисмилла тууралуу айтып кеткенбиз. Ошол силердин мурунку группага сабагыбыз бисмилладан болгон, анан кийинкиге убада берген элек ошол Фатиханы уландысын окуйлук депчи. Оглу. Азыр сиздерге мен бисмилла Фатиха тууралуу айтып бермекчимин иншалла. Андыктан азыр бисмилланын аяттын маанисин мурунку сабакта айтылгандыктан биз альхамдулиллахдан баштап кете беребиз, макулбу? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи роббил аламин. Альхамдулиллахи. Альхамду. Могул жердеги алифлам, ал дегенде алифлам нахуда 5 түрдүү болуп келет. 5 түрдүү болуп келет. Ошонун бул жерде кайсылары бизге таандык, бизге ылайыктуу келет? Могу 5өөнүн кайсынысы? Бизге алифлам джинси же болбосо алифлам истиграк. Эгерде джинс кыла турган болсок, бул жерде хамд джинсин бардыгы. Мындайча айтканда башка бир адамды деле сиз мактасаңыз, ошол хамд мактоо болду. Ошол мактоо кимге болсун? Аллага болсун. Айырмасы жок. Ал сиз башка бир адамды мактайсызбы, энеңизди мактап койдуңуз, жакшы нанды жаптыңыз депчи, апам жапкан нанды сагындым деп, ошол сагынычыңызды билдирип, элге мактанып, мен энем момундай кылып нан жабат деп айтсаңыз деле, ошол мактоо кимге таандык экен? Алланыкы экен. Джинс боло турган болсо, ошондо кандай эле мактоо болбосун, анын баардыгын өзүндө камтып алат. Ал эми истиграк кыла турган болсок, истиграк дегенде баардык мактоолордун баарын ичине камтып алып атат. Бирок бул джинс менен истиграктын айырмасында истигракта кандай болуп калат? Бул Алланы мактаган. Кайсыл эле тилде болбосун, Кытай тилинде болсун, орус тилинде деле, же арабча деле, түркчө деле, кыргызча деле айырмасы жок. Баардыгы Кудай Тааланы мактап жатабы? Ошол мактоолордун баардыгы эмне? Аллах Тааланыкы болсун. Андан тышкары бул хамдын өзүнө келе турган болсок, хамдда бул мактоо, шүгүрчүлүк, Аллах Таалага эмне бүткүл мактоолордун баардыгын альхамдулилля Алла, эмне сени мактайбыз, хамд, мактоо. Эми ал кандай болот? Тил менен деле болот. Тил менен айтабыз. Же болбосо бир иш менен деле Аллах Таалага хамд айтсак болот. Агылбы? Мисалы, анан хамдда эмненин тушунда айтылат? Бизде жакшылык болсо деле хамд айта беребиз. Эгерде жакшылык бир мусибат түшкөн күндө деле хамд айтылат. Мисалы, альхамдулиллахи аля кулли халин дейбиз, кандай акыбалда болбосун, Аллага шүгүр, Аллага мактоо болсун. Мен жакшылык көрсөм дагы альхамдулилла, Аллахка шүгүр. Бир күнү банкрот болуп калсаң деле, эч нерсе таппай калсаң деле, эмне? Аллах Таалага шүгүр, мактоо болсун деп. Ал эми шүгүрчүлүк, шүкүр болсо тил менен бир гана жакшылыктын тушунда болот. Экөөнүн айырмасы ушунда, макулбу? Хамд дегенде жакшылыктын деле, анан бир кыйынчылык туш келип калган болсо деле айтыла берет. А бирок шүкүр, шүгүрчүлүк, шүгүрдүн өзү, ал жакшылыктын тушунда, анан кийин тил менен айтылат. Макулбу? Эми могул жерден биз хамдты кимге таандык кылып койдук? Аллах Таалага. Лиллахи, браво. Могул жерде Аллах Таала деген сөздүн алдында эмне турат? Харфи жар турат, Харфи жар. Ол харфи жар. Лам кээ бир учурларда ла деп дагы фатха менен келе берет. Бирок ал башка маанада келиши мүмкүн, бирок могул илля үчүн деген мааниде касра менен келди, туурабы? Могул хамд айтып аткан кезде, могул касрага окшоп, эмне
өзүңөрдү ылдый туткула дегени да. Баягындай текеберленбей, мойнуңду көтөрбөй, Кудай Таалага кулчулук кылып атасыңбы, башыңды ий деген сөз. Макулбу? Кудай Таалага бүткүл мактоолордун баардыгын айтып атып, анан кийин текеберленип, ал жарашпай калат да. Ошол касыра кандай ылдый болгон болсо, өзүңдү дагы ылдый туткуnuң дегени. Макулбу? Диниң, тулку боюңду дагы, сөзүңдү дагы, ахлагыңды дагы Кудай Таалага келген кезде эмне сыныш керек. Пендечилик кылыш керек. Пендечилик кылгандан кийин, анан кийин барып Аллах Таалага эмне кыласың? Хамд айтасың. Лиллахи деп. Болбосо Аллах лафзын өзүн ала турган болсок, могул жерде эки лам келген го, туурабы? Ошол эки лам кандай тамгага кирет? Жумшак тамгага киреби, же болбосо катуу тамгага киреби? Жумшак, а бирок Аллах лафзын айткан кезде биз кандай кылып айтабыз? Калың, баягындай оор кылып, мындай айбаттуу кылып. Не себептен? Себеп дегенде таазим бар. Таазим, литтаазим. Аллах Таалага баягы улуктугун көргөзүп, баягы жумшак болсо дагы каткалаң кылып туруп чыгарабыз. Аллах Тааланы улуктайбыз. Аллах Тааланы улукташ үчүн айтылып атат, туурабы? Себеби тиги тамганын өзүнүн турпаты жумшак болсо дагы Аллах лафзына келген кезде не кылып атат? Жоон болуп чыгып атат. Максаты Аллах Тааланын атын жана дагы ошол ооздо үн чыгып аткан үн дагы эмне? Ошол Аллах Таалага ылайыктуу болуш үчүн таазиман оор кылып чыгарабыз. Ал эми бул жердеги эмне себептен биз ичке чыгарып аткан себебибиз, биз баягы пендечилик кылып, өзүбүз эмне кылабыз? Сынабыз. Уланды сына келе турган болсок, могул жерде роб. Көп эле адамдар роб маселесине келген кезде робду рабаядан чыгарып туруп, тарбият маанисинде маана берип жүрөт да. Тарбият болчу. Рабая же болбосо робба. Роббадан алып туруп, кыскасы, я бул жерде харфилла эмне хазып болуп кеткен, анан кийин деп түшүндүрөт да. Баягы тарбият маанисин чыгарыш үчүн да. Тарбият маанисинен чыгара турган болсок, бизде могул рабба юраббиге келет да, туурабы? Рабба юраббиден исм фаил же болбосо исим чыгара турган болсоң, тарбиятун деп мастар чыгат, раббун деп исим чыга албай калат да. Муну албетте айтышат, бул жерде баягы иштикак кабир болгон депчи. Иштикак кабир сагирди билесиздер да. Ошол бул жерде жооп беришет, алар иштикак кабир болгон деп. Бирок андай маана бере турган болсок, тарбият бериш дегендечи. Көп эле дагы бир адамдар бар, алымдар дегеним. Бул тарбият маанисин берип алгандан кийин Аллах Таалага баягы мээримдүүлүктү ниспат берем деп туруп, аял затынын сыпатын берип коюп атышат да. Аял заты мисалы эмне? Алар тарбия кылат да, туурабы? Үйдө балдарыбызды тарбиялайт, роббул байт деп коюшат, мисалы. Үйдү тарбиялайт, анан баягындай женский аял затынын турпатын Кудай Таалага ниспат берип, ушундай неме деп айтышат да. Бул толугу менен туура эмес. Мындай маана беришликчи. Бул роббунду биз өзү эле рабабадан чыгарсак, рабабанын өзүндө деле раббаба бабына түшүрсөк деле тарбият маанасы чыгат. Ошол эле маана чыгат. Бирок роббундун өзүнүн мааниси малик, эге деген маани чыгат да. Эге. Балким ошол Аллах Таала бүткүл ааламдардын неси? Эгеси, тарбиялоочусу эмес. Эгеси ошол заттыкы. Баягы жер жүзүндөгү бардык махлукаттардын бардыгы, асмандагы каяктагы болбосун, ошол нерсе махлукаттардын эгеси ким? Аллах Таала. Аллах Таала. Ана ошондой маана чыгара турган болсок, анда бул нерсе аламинге туура келет да. Себеп дегенде ааламда мисалы биз аламул жин дейбиз, аламул инс дейбиз, же болбосо аламул зар дейбиз, жамадат жана дагы башка нерсеге келген кезде тарбия маанасы кээ бирөөсүнө туура келет, кээ бирөөсүнө туура келбей калат. Туурабы? Андыктан могул жерде раббы
исм алып туруп эле сыфат кылып туруп, мисалы тарбиптен чыгарсак же болбосо раббунду өзүн эле алып туруп эле бул жерге Аллах Таалага сыфат кылып бергенге туура болот да. Макулбу? Аламга келе турган болсок, алам деген не сөздүн мааниси белги. Белги, бир нерсенин белгиси. Андан кийин бул жерде аламин болуп, жан болуп келип атат. Белги дегенде мурат, максат кимкен? Адам, инс жама немеси, аламы, жиндер аламы, же болбосо дагы башка аламдар. Ар бир тайпа өзүнчө бир алам болуп атат да. Ошондо алардын бардыгын бириктирип туруп жам кылып атабыз. Бирок могул жерде нун менен я кандай жамга кирет? Жамул укала, акыл, баягындай эркек жамул музаккар салим, туурабы? Жамул музаккар салимге кимдер жам болот? Бир гана мужской род, эркектер, жана дагы акылы барлар. Ал эми бул жерде алам дегенде биз болсо жамаадаттарды да кирип салбадык. Таш, суу дагы башкача, мисалы башкалар да кирип кетип атпайбы? Жаны жок аламдар да кирип кетти. Эмне себептен ал жаны жоктор дагы жаны барлардын немесине кирип кетип атат, жамына? Таглип. Эмне себептен бул жерде болгон эле инсан бар, анан кийин жин бар. Туурабы? Эми периштелерди кошойлук. Периштелерди деле кошойлук, андан тышкаркы бардыгы эле акылы жок болуп атпайбы? Туурабы? Зул акыл эмес да. Андыктан бул жерде таглип бар. Ошол инсандын урматына башкаларды дагы ошолордун катарына кошуп туруп, аларды да кошуп туруп, анан кийин жам болуп атат да. Оглу? Бул жерде жамул салим музаккар болушунун себебин ушул себептен таглип болуп атат. Баягы эркектер, адам, инсан башкаларды дагы өзүнүн карамагына кошуп алып туруп, анан кийин жаму салим болуп атат. Могул жердеги изафа кандай изафа? Раб менен аламдын ортосундагы изафа болуп атат да бул жерде. Хоп, маанавий кыла турган болсок, бул жерде бул алам тиги алам неме болгондуктан, марифа болгондуктан бул не касбы тариф кылып атат, Мындан марифаттык алып туруп, анан бул жакка не болот? Сыфат болот, Сыфат болот. Бул маусуф болот дагы, анан кийин. А бирок бул экөөнүн ортосундагы изафа баягы маанавияга кирбейт. Бул лафзияга кирет, туурабы? Жандай эмеспи? Туура, бул жерде өзүнүн маамулуна изафа болуп атат. Бул жерде Раб кимди тарбиялайт? Жанагы тарбия маанисин ала турган болсок. Аламды тарбиялайт болуп калды. Же болбосо кимдин эгеси? Малик маанисинде алсак. Аламдын эгеси. Андыктан буга Аллах Таалага сыпат болгонго мүмкүнчүлүгү жок болуп калат да. Сыпат болбой калат. Ал эми биз эгер Роббул Аламинде бул лиллахка сыфат кылбасак, анда эмне болот таркипте? Бадалдын бир шарты бар да. Бул жерде бадал кул минал кул болуп атат дейли. Ошо бир шарты бар, кандай шарт бар? Марифа болуш керек. Жок, эми мисалы Мубдалим менен бир болуш керек. Мубдалим менен бир болуш керек, же болбосо андан артыгыраак болуш керек. Бир болуш керек же артыгыраак. Макулбу? Мисалы Аллах дегенде сиз баягы эле Роббул Аламинди түшүнөсүз да, туурабы? Аллах дегенде жанакы мейримдүү затты түшүнөбүз, туурабы? Аллах дегенде жанакы эч нерсе жок кезде бар болгон затты түшүнөбүз, туурабы? Жана эч нерсе жок болуп кеткен кезде дагы Аллах Тааланы түшүнөсүз, туурабы? Аллах Тааладан артыгыраак не нерсени айта аласыз? Андан могул жерде Роббул Аламин бунун же теңинде болуш керек, же артыгыраак болуш керек дегенде артыгыраак боло албайт, туурабы? Туурабы? Андай болсо дагы биз не кылдык? Бадал кылып отурабыз. Не себептен? Теңейбиз да. Роббул Аламин бүткүл махлукаттардын бардыгынын эгеси Аллах Таала. Тең деп атабыз да. Тең кылып атабыз. Мындан артыгыраакка чыгара албайбыз. Колдон келбейт. Себеп дегенде Аллах Таала бул жерде маарифа,
мындан артыгыраак Аллах Тааланы бир сөз менен мындай түшүндүрүп бере албайбыз да. Канчалык айтпагының, канчалык мактабагының, ал мактооң, ал түшүндүрүүң кимдики? Аллах Тааланыкы. Андыктан бул жерде Раббил аламин бул жерге сыфат эгерде ала албайбыз, себептегенде бул жерден касби тариф кыла албай жатат. Албетте муну бул жерде изафа тариф неме маанавия кылгандар дагы бар. Анан кийин муну маанавия кылып алып туруп, анан буга сыфат кылгандар дагы бар. Ал эми эгерде буну сыфат катары ала албай, бул жерден касби тариф кылбаса, анда бадал кылабыз. Түшүнүктүүбү? Кийинки аятта ошол сыяктуу эле. Мисалы Ар-Рахман Рахим бул жерде түзмө-түз сыфат болуп келип атат, туурабы? Рахман Рахимге биз токтолбой турайлык, себеп дегенде биз мурунку сабакта Ар-Рахман эмне кандай маанада келген, Ар-Рахим кандай экенин айта кеткенбиз. Бул жерден токтолуштун кажети жок. Иншалла ошол немелерден интернеттен көрүп алсаңыздар болот. Ал эми Малик Ямиддинге өтө турган болсок, Малик Ямиддин ушул сыяктуу эле Малик исм фаил Ямиддинден касби тариф кыла албай калды да. Себеп дегенде өзү исм фаил өзүнүн маамулуга изафа болуп атат да, изафа лавзия болуп атат бул жерде. Изафа лавзия болгондуктан ал жерде марифа жок. Марифа боло албай калды. Андыктан бул жердеги Аллах Таалага эмне болот? Бадал болот. Баягы Малики деп тур ки замир касыра окуп атканыбыздын себеби бадалияттан да. Маликте албетте эки түрдө окуган кырааттар бар. Биринде Малик болуп алиф менен исм фаил кылып, бул мисалы Асим, анан Касаи жана да көптөгөн сахабалар буну Малик деп окуп келишкен. Ал эми Малик деген дагы кыраат бар да. Малик кылыпчы. Малик. Малик кыла турган болсок, бул фаил вазында болуп калат дагы. Бул Убай, Ибн Мас'уд жана Ибн Аббас, жок, астагфирулла. Зайд ибн Сабит кен. Зайд ибн Сабит, андан кийин Абу Дарда, Ибн Умар жана да көптөгөн сахабалар, табииндер эмне кылган? Малик деп окуп келген да. Эми бул экөөнүн айырмасында эмне айырма бар? Малик дей турган болсок, же болбосо Малик дей турган болсок, кандай айырма чыгат? Малики Яумиддин жана дагы Малики Яумиддин дегенде эмне айырмачылыгы бар?